Бүгүн конокто дизельный пушка. Ээсинин ачышына караганда, токтосо кандай иштебейт, эч нерсе жок. Бул жерде плата управления бар экен. Включатель жакшы, текшердик. Негизги ток бергениңиз жакшы, аны да текшердик. Платаны оңдоп туруп салган аракет кылдык, бирок жыйынтык болгон жок. Радиотехник мындай оңдой турган бизде уста жок болуп атат. Эгер сиздерде радиотехник, жакшы платаны түшүнгөн адамдар болсо, байланышка чыксаңыздар болот. Менин оюмча, азыр буну механический түрдө иштеп көрөбүз. Ал эми азыр буну адаттагыдай тазалайбыз, андан кийин механический түрдө иштеп көрөбүз. Мына бул башка кеп, достор. Мына ошентип плата управлениянын ордуна механический кнопкаларды койдук. Бул термодатчик, качан темир кызыганда, датчик моторду өчүрөт, ошол менен пушка токтойт. Биринчи запуск, экинчи запуск, предохранитель. Азыр чогултуп иштетип көрөбүз. Мына ушу менен пушка даяр. Ал эми иштетип көрөбүз. Биринчи запуск, экинчи запуск. Буюрса, эми усталар үшүбөйт, кышты жакшы өткөрүшөт деген үмүттөмүн. Эгер видео пайдалуу жаккан болсо, анда башкалар менен бөлүшүп, лайк басып койгула. Көрүшкөнчө.